11 майда милиция кызматкерлеринин урток мокуна кабылганын айткан Жанашбек Токторбек уулу учурда ооруканада. Бул жакан ургандардын үстүнөн арыз жазгандан кийин Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматында иштегендер өздөрү алып келип жаткырган. Жабырлануучунун баш мээси чайкалып, бети башы жарылган. Баш мээсине чайкалган жана беттеринде жумшак эттери айрылган, тытылган жана грудной клеткасында көйгөйлөр бар. Диагноз сотрясение коюлган, жатканда рентген башына жана грудной клеткасына жасалган. Азыркы маалда биздин бөлүмдө жатат. Ошо сотрясение баш мээсин чайкалганы боюнча дарыларды алып жатат. Жанашбектин айтымында мындай травмалар кылмышты мойнуна илүүнү көздөгөн опер кызматкерлеринин ур тепкисинин кесепетинен болгон. Жоголгон аккумуляторларды сен урдадың деп кыйноого алышканын айтат. Күнөөнү мойнуна албай койгондо башына баштык кийгизишкен. Аба жетпей бир нече жолу эс үчүн жоготуп жерге жыгылып, үч жолу зарасы чыгып кеткен. Жаны кыйналгандыктан аккумулятор урдадың деген сөзгө макул болуп төлөп берүүгө даяр экенин да билдирет. Сейфке баш менен сейфке 3-4 жолу урду окшойт. Уруп жерге жатып калдым, жерге жатып калып кайра-кайра сабап ачты, сабапчы. Жын сышын кийчүрт, курун чечип, бутумду байлап бияка тартты, эметип. Анан мен айттым, мага үйдөлөргө чалып сүйлөшөлү, мен алган жокмун, төлөп берейин, макул албасам да, төлөп берейин, макулмун дедим да. Десем, жок, сен алдым деп, мойнун алгын деп, ошо менен заставой деп туруп окшутту вообще, сөзүнөн эметпечи. 200 миң сом тапсаң бул жерден бүтүрөбүз. Эркекче бүтүрүп, сени да кое беребиз, эчтеке кылбайбыз деди. Же тияктан жанагы саткан жерлеринен таап бересиң деп ошого эметишти коркутушуп. Мен айттым, ай калпур саткан жокмун, төлөп берейин десем, сен кайра эле эмне эмет тутасың деп кайра ошо жерден пакет кайра киргизишти. Сен эмне кайра эле эмет тутасың деп чаап урушуп. Түшкү 11:00 кармалып милиция бөлүмүнө алынып келинген Жанашбек түнкү 12:00 жакын милиция бөлүмүнөн качып чыккан. Кийимдери тытылып калгандыктан ич кийимчен качууга туура келгенин айтат. Таңга маал гана эжесине байланышка чыгып абалды түшүндүргөн. Адам өлүп калса деле буга эме жокпу эми вообще закон жокпу? Же биз адам эмеспизби? Же алар адам болуп эле ошо өкмөттүн ишин иштеген прям честный болсо деле ошондой эле сурайт эле да эме депчи. Өзүнүн ментовский варианттары менен сурап муну алдыңбы, алган жоксуңбу, алдаса деле башка варианттар менен алдап деле момчага барбаш керек болчу да, урбаш керек болчу. Жанашбек Бишкекте маршруттук кичи автобус айдайт. Опер кызматкерлер кыйноого алган күнү эртең менен наркологиядан текшерүүдөн өтүп чыккан. Канында алкоголь жок экени тастыктаган документтери бар. Бирок сабалгандан кийин милициялар денесиндеги орксутуу кетэрин айтып, арак ичириптер. Эми болсо тартип сакчылары Жанашбек өзү мас болуп жыгылып калганын айтып жатыптыр. Кылмышты кыйноо менен мойнуна алдыруу фактысы Чүй облусунун Ламүндүн райондук 5 күнгө айылдык милиция бөлүмүндө катталган Савада деген опер кызматкерлер менен байланышууга мүмкүн болгон жок, ал эми жетекчилиги интервью берүүдөн баш тартты. Окуяга тиешелүү делеген опер кызматкерлери Ламүндүн райондук ички иштер башкармалыгына чогулушка кетиптир. Милиция бөлүмүнүн нөмөттө отурган тартип сакчыдан башка эч кимди кезиктире алган жокпуз. Учурда бул окуя боюнча Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматы иликтөө иштерин жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө ошол факты боюнча бардыгын, ошол фактыга байланыштуу ошо кызматкерлер боюнча толугу менен тактап, анан мыйзам чегинде чара көрүптүрүп, анан топтолгон материалдарды юридикалык баа бериш үчүн прокуратурага жөнөтөбүз. Иликтөө иштери бүгүн башталды. Сөзсүз түрдө буга күнөөсү бар адамдар болуш керек, себепти бекеринен кайрылган жок. Ошол себептүү мыйзам чегинде катуу чаралар көрүлөт. ИИМдин иликтөөсүнүн жыйынтыгы ушул жума ичинде белгилүү болот, ал эми жабырлануучунун жанында азыр күзөт кызматы бар. Бирок Жанашбектин туугандарына карата кысым боло баштаганы белгилүү болду. Арызын артка чакыртып албаса башка дагы кылмыштарды мойнуна илип коёрун айтып энесинде коркутууга өткөнү айтылууда. Рахат Жанобекова, Аскат Кысымбеков, НТС.